Ассаламу алейкум, Ош шаарынын жалпы тургундары, амансыздарбы, туугандар! Сиздерге Оштун жакшы, өтө тынч жеринен үй салып жашаганга жер издеп жаткан болсоңуздар, ошол жерди мен сиздерге таптык дей бериңиздер. Мына ушул Керме Тоо айылынан жалпы аянды 5 сотокту түзгөн, таза, эч кандай курулушу жок жерди таптык. Караңыздар бир сыйра, мына бунун узуну 25ке 20 метр. Бул Керме Тоо айылында жайгашкан. Баасы 45 000 доллар, бир аз кеми бар, туугандар. Варианттары жок, себеби бул жердин ээсине акча тыйыны керек болгондуктан сатууга койгон. Эми маекти улантаардан алдын сиздерге даректерди бир сыйра түшүндүрүп кетейин. Ошол жаңы ачылган Ош базары тарапта турам. Бул жагында базар, бул жагында Мегаполис бар, мына бул жагында болсо жаңы ачылган көчө, ошол базарга келген, көрдүңүздөрбү? А мен турган көчө ушул Бекмамат Осмонов көчөсү. Ушул көчөдөн келип эле мына жерде Керме Тоо деген май куюучу жер, мына заправканы көрдүңүздөр. Ошодон эле сол тарапка мына бурулуп, аркадан өтүп, Коммунист көчөсүнөн да өтөсүздөр. Ал көчөдөн Коммунист айылы, Коммунист айылынан өткөндөн кийин Керме Тоо айылына киресиздер. Керме Тоо айылына кирип, негизги жол менен Сүрө Ташты көздөй баратканда оң тарапта 225А квартал деген жазуусу бар көчөгө кирип, өйдө жүрүп, эң акыркы көчөгө бурулганда ошол сиздерге көргөзүп аткан төртүнчү көчө менен кесилишкен 5 соток аянтындагы жер. Келгенде эле, негизги жол менен келгенде төртүнчү көчө, тетиги жазууну көрдүңүздөр, төртүнчү көчө, ушу эки жолдун кесилишиндеги ушул жер да, туугандар. Жолдун боюнда өтө жакшынакай жер. Бул жерде турак жайды салгандан сырткары бул тетиги жаңы курулган базарларга жакын болуп атат да. Азыр көрүп атасыздарбы, базар көчтү. Демек, бул жерде жашагандар үйдөн сырткары бул жерге өзүнчө бир складтарды куруп койсоңуздар болот, базарга байланыштуу деги койчу, өзүңүздөрдүн кызыкчылыгыңыздарга пайдалансаңыздар болот. Мына түнкү жарыктандыруулары келген, светтер бар, электричествосу бар, суу дагы бар, туугандар. Жолдун боюнда, бул жагында төртүнчү көчө, бул жагында негизги жол. Те айланасын караңыздар, бүт ушундай жай, ушундай талаалар, бул жагында кошуналарыңыздар. Ошо базарга дагы бул жерден эгер унаа менен барсаңыздар, 5 мүнөттүк жол да ары бериси. Бул жерде негизи бизнес кылганга да өтө сонун экен да. 45 000 доллар, бир аз кеми бар. Мен силерге маалыматтарды болушунча аракет кылып бердим, туугандар. Дагы кошумча маалыматтар болсо, сурап, өзүңүздөр чалып байланышасыздар. Кандай жер экен, жактыбы? Мындай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар. Сизге насип кылсын ушул жер.